Атасыздар. Мен кызматка келгенде брондолгон аскер техникаларыбыз жок болсо, бүгүн дал ушул коопсуздук маселесине республикалык бюджеттен болуп көрбөгөндөй каражат бөлүнүп, «Тигр» маркасындагы атайын бронетехникалар, оор жүк ташуучу аскердик унаалар, Байрактар TB2, Акынжы, Ак Сүңгүр сокку уруучу учкучсуз учуучу аппараттары, курал жарактын жана аскердик техникалардын заманбап түрлөрүн сатып алдык. Өлкөбүздүн аймактык бүтүндүгүн сактоо, чек ара коопсуздугун камсыз кылуу, чек ара тилкелерин тактоо маселелеринде сиздердин бийликке болгон ишенимиңиздер бекем болушу керек. Мындан сырткары, ар бир уул кыздарыбыздын мекенди сүйүү, аны коргоо деген ыйык милдети ар дайым жүрөгүндө сакталып жүрүү аң сезимин бала кезинен калыптандыруу багытында иштерди жолго коюу пландарыбыз бар. Кудай буюрса, бул ишти жакында баштайбыз.